Кайсы ишкана бар экенин биз каяктан билебиз бул жерде? Ош шаарынын Манас Ата аймактык кеңешинин тургуну Гуля Кадырбаева абаны булгаган кара түтүнгө көп жылдан бери эч ким көңүл бурбагандыгын айтат. Ал моорудан чыккан кара түтүндөн дем алууга мүмкүн болбой, ыңгайсыздык жараткандыгын билдирди. Түтүн мына жактан келет, текстилден чыгат түтүн, ТЭЦтики. И мунун ичи жык завод дейт. Мен көргөн эмесмин барып. Арматурный завод, тапочка завод, бүт кытайлардын немеси экен да, заводу. Кечкурун ужас, мына жер невозможно эшикке чыкканга. Үйдүн ичин эртең менен көрсөңөр, үйдө билинбейт да. Мынантип наркы үйдөн берки үйгө кирсең, уже үйдүн ичи әлгиндей көмүрдүн газы жыттанат. Манас Ата аймактык кеңешиндеги Салиева көчөсүндөгү көп кабаттуу үйлөргө кир жууга да мүмкүн эмес. Анткени күндө кечке маал каптаган кара түтүн жуулган кийимдерди да кайра кир кылат. Түтүндүн зыяндуулугун сезип жаткан жергиликтүүлөр абанын булганышы менен көптөгөн оорулар пайда болгондугун кошумчалай кетти. Жаш балдар деле, чоң адамдар деле, баары эле жабыркап эле, баары эле кыйналып атат. Мисалы үчүн, өпкөсүн ооругандар канча, бронхит болуп тамагынан ооругандар, бөйрөгү ооругандар көп. Анан көбүнө эле ойлойбуз, мына эми кан коюлганда аба таза эмес да, кан нормально иштебей атат абанын бузуктугунан. Ошон үчүн деле адамдар көп ооруп атабы дейм да. Ал эми Ош шаарында 80 от казан бар. Анын ичинен 17си электр энергиясы менен ысыйт, 62си көмүр менен жылыса, бир от казан газ менен иштейт. Бүгүнкү күндө Ош шаарын эки ишкана жылуулук менен камсыздайт. Бул Ош жылуулук электр борбору жана Ош жылуулук менен камсыздоо муниципалдык ишканасы. Бүгүнкү күндө эки ишканадан чыккан кара түтүн абанын булганышына себепкер дешет жергиликтүүлөр. Зыян болсо керек, бирок айнектерди ачып жиберип надоел чыгат да кечке. Үйдүн ичине чейин кирип кетеби? Ооба, полдор кара болуп калат. Мына эшикти ачып коебуз дедим да, ал жака күн тийсин деп ошого. Ош шаарындагы от казандар талап боюнча жергиликтүүлөр жашаган аймактан 50 метр алыс жакта жайгашыш керек. Бирок жердин жоктугу жана жылуулук жеткиликтүүлүгүндөгү кыйынчылыктар эске алынып, эл жакын жашаган аймактарга от казандар орнотулган. Натыйжада айрым кемчилдиктери менен эл жашаган жерди кара түтүндүн чаңдары каптап калат. Ол учкан себеби мына бул көмүрдү курук боюнча жагып берген кашагерлер болгон да. Эки сменде ошондой кылып туруп жагып берген да. Ошондо мына бул эмеден, дымовой насостон учуруп берген көмүрдүн майдасынчы. Азыркы бүгүнкү күндө мен өзүм контролдоп атам. Көмүрдү мынантип суулап алып туруп, анан мына бункерге таштап жагып атат. Бүгүнкү күндө андай майда ыш пыш чыкпайт. Бүгүн Ош шаардык экологиялык жана техникалык коопсуздук боюнча мамлекеттик инспекциясы абанын булганышын көзөмөлдөгөн рейд уюштурду. Анда айлана чөйрөнү коргоо башкармалыгынын кызматкерлери лабораториялык текшерүү жүргүздү. Кызматкерлер от казан канчалык деңгээлде элге зыяндуу түтүн, чаң чыгарып жаткандыгын аныкташат. Ошого жараша жыйынтык чыгарылат. Берилген эскертүүлөр аткарылбаса, чара көрүлөт, административдик айыптар салынып, көмүрлөрдүн үстү жабылыптыр быйылкы жылдын эсебинен. Анан ошо азыр өзүңүздөр көргөндөй, күл маселелерин булар иш планга киргиздик дейт. Аны да эскертүү берип, мөөнөтү менен беребиз. Эгер аткарылбаса, мыйзам чегинде чара көрүлөт. Шаардагы от казандардын айрымдары чыккан калдыктарды ачык жайга ташташат. Ал шамал болгондо бурганактап, кайра эле абанын булганышына алып келет. Ошол от казандан чыккан шлактарды, калдыктарды биринчиден жердин бетин булгап төгүп атышат. Андан кийин бул деген шамалдын натыйжасында учуп, элдерге жана айлана чөйрөгө терс таасирин тийгизиши мүмкүн да. Бул калдык деген өзү атайын эрежеси боюнча атайын бакка салып, анан атайын тиешелүү тиги полигонго же болбосо керектүү жактарга кетиш керек болчу. Ош шаарына модулдук от казандар 2015-жылдан баштап орнотула баштаган. Ал от казан абанын булганышын алдын алып, көмүрдөн чыккан кара чаңды бир жерге топтойт. Өткөн жылы Ош шаардык экологиялык жана техникалык коопсуздук боюнча мамлекеттик инспекциясы 35 от казанга абанын булганышы боюнча эскертүү берген. Быйыл иликтөө жана эскертүү иштери башталды. Адыл Акжол уулу, Айбек Үсөн, жаңылыктар.